Кээ бир учурларда көп намаз каза болуп калат, 10 жылдык, 20 жылдык. Алла сактасын, Аллахым баарыбызды намазкан кылсын. Бирок кээде болуп калат. Мында кантип окуйт десе, мында да ушундай кылынат: биринчи намазым, алгачкы намазым, кийинки намазым деп окуйт. Бирок уламалар жеңил тарикасын айткан. Анын баарын айтыш кыйын, палан жылкы, палан числодогу, палан күнкү намаз айтыш кыйын. Ошон үчүн менин каза болгон намаздарымдын акыркысы, эң акыркысы, ошонун фажырын окуймун, зухурун окуйм деп келе берет. Күнүгө акыркысы деп кете берет. Кемиген сайын ошол намаз акыркысы болуп келе берет. Келип, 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 барып, барып, 10 жылда барып ошол намаз толукталат. Бул намазды казасын окушулук дагы фарз, фарз. Өткөндө айтканбыз, адамдар буга көп маани бербейт. Намазды баштаганы менен Кудайга шүгүр дейт дагы жүрө берет, даватка чыгат, медреседе окуйт, башка жакта жүрөт, бирок каза менен иши жок, каза менен иши жок. Бул туура эмес нерсе. Каза бул фарз, милдет. Ошон үчүн биринчи карыз окуш керек. Сен күнүгө намазы менен кошо, фарзы менен кошо казаны да окуш керек. 10 жылдык, 20 жылдык казаны бүтүрүш керек. Эртең Аллахтын астына барганда ошол суралат биринчи сага. Ошон үчүн ким тахаджуд окуйса, нафил намаздарды көп окуйса, анын ордуга каза окуган абзел. Казаны окусун дагы, анан окуса эки рекет, төрт рекет тахаджуд окуп кое берсин, мейли, бирок казаны таштабаш керек. Каза биринчи очередте. Эртеге Кудайдын астына барсаң, сен тахаджуд эмнеге окубадың, эмнеге нафил окубадың деп сурабайт, эмнеге казаңды окубадың деп сурайт. Ошон үчүн казасы бар бир туугандарга баардыгы айтабыз: казаны эң биринчи окуш керек. Анын эң жеңил тарикасы күнүгү намазга кошуп окуй бериш керек. Күнүгү намаз менен чогуу окуп келе бериш керек. Фажырда, зухурда, асырда, кайсы убактар макрух болбосо, ошол убактарда күнүгө окуй берсе, бир жылда бир жылдык намаз окулуп калат. 10 жылга барып, иншалла, 10 жылдык намаздан кутулат. Айтканбыз өткөн сабактарда, эгер окубай калса, анда фидиясын берет, жөн кутулбайт. Окубай калды, анан фидиясын берет. Фидияны дагы төрт адам келип, сен ал, мен ал деп туруп эле давра кылып кутулуп калбайт. Аны акыйкатта фидия орозо өлчөмүнчөлүк берет. Беш убак намаз, витр важип менен алты намаз болот. Алты намазга фидия берет. Алты намазга жок дегенде 10 килограмм буудайдын акчасын же буудай берет бир күнгө. Бир күнгө 10 килограмм буудай деңиз, 10 күндө канча болот? 100 килограмм болуп калат. Эсептей берем, ошончо бере турган нерсе. Бул милдеттүү нерсе. Намазды окуп кутуласың, же казасын кармайсың, же фидиясын бересиң. Анан Алладан сурайсың: Алла Таалам, мени кабыл кыл деп. Жөн эле окубай калдым, менин убактым болгон жок, эми окудум, окуганыма 5 жыл болду, 10 жыл болду, калган эми Кудай кечирет деп кутулбайбыз. Бул милдетибиз, сөзсүз түрдө окушубуз керек. Ошого сөзсүз түрдө аракет кылайлык. Кудайга шүгүр, ушундай адамдар бар. 45 жылдык намазды окуган 3 жылда бир адамды көрдүк биз. Бир аксакал киши 45 жылдык намазын 3 жылда окуптур. Субханалла.